Салмас Сабурматов көрүшөр, кечээ Ош облусунун Кара Сурайы районунун акими Темир Болот Абыкеев улуттук коопсуздук кызматы тарабынан кармалып, кайрадан эле кечээ күнү кайра эркиндикке чыккан, эркиндикке чыгып өзүнүн ишин улантууда деген бүгүнкү ар кандай иш чараларда сүрөттөрү болгон. Эскерте кетсек, Темир Болот Абыкеев жерди мыйзамсыз өткөрүп берүү, жеке жактарга өткөрүп берүү иши боюнча кармалган. Бул боюнча Ош шаарынын мэриясынын дагы бир 4-5 кызматкери да кайта кармалганы айтылууда. Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто коомдук ишмер Төлөгөн Келдибаев. Төлөгөн мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Алгач эле суроо ошол бул Кара Суу районунун акими кармалуусу боюнча кандай маалыматтар бар, эмне үчүн кармалды, бул жер берүү деген иш боюнча дагы көптөгөн кишилер кармалыптыр, алардын азыр чыктыбы же дагы эле убактылуу кармоо жайында турушабы? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздин сурооңузга жооп берерден мурда мен бир кыскача сүйлөп кетүүнү туура көрдүм. Ушул сиздин сурооңузга ылайык эле турган маселе. Бул акыркы жылдары биздин Ош облусуна, Ош шаарына, Кара Суу районуна, ушул жакын ушул райондорго келип аткан акимдер көпчүлүгү татыксыз, такшалбаган, мурда мындай чоң кызматтарды көрбөгөн, кадыр баркы жок, иштин көзүн билбеген, айыл чарбасын, өнөр жайды, кайра иштетүү тармагын, экономиканы түшүнбөгөн өкүл балдар, же болбосо кайсы бир үй бүлөнүн жакын адамдары ушундай келип атышат да. Алар келген менен жер саткандан сырткары дагы кызматтарды сатып атышат да, айыл өкмөт жана башка деген эми ачылык коомчулук ачык айтылбаса деле кээ бир татыксыз адам айыл өкмөттөр, райондук жетекчилер келип калып атат да. Алар кайсы эмгеги менен барып атат, кайсы эмгеги менен кызматтарга барып калып атат? Мисалы, кечээ жакында Ноокаттын мэри шайланып атат, өзгө Караванды бир заманки мэри шайланып атат. Өмүр баяндарын резюмесин окуп бара турган болсоң эч нерсе жок, эч нерсе жок, жарым парак жок. Азыр ушунда кырдаалдарда эл башына, мамлекеттин башына мүшкүл түшкөндө, көйгөй түшкөндө, ушундай кырсык болгондо алар эч нерсе кыра албай туруп калат экен да. Мына Ноокаттагы болгон окуяда көрдүк, ыкчам чараларды көрө албай коюшту. Ушул борбордук бийлик гана кийлишип өздөрү келип атып гана Акылбек Жапаров, Камчыбек Кыдыршаевдер өздөрү келип атып анан ушул маселени өздөрү көзөмөлдөп атып ушул жерде өздөрү жүрүп атып маселени чечип атышат да. Эми Кара Суунун акиминин кармалышы боюнча айта турган болсок, Кара Суу районунун мурдагы жаңыргы айыл өкмөтү азыркы ынтымак айыл өкмөтү болуп калган. Ошол жерде 1000ге жакын жаранга жер участок берүү жөнүндө трансформация болгон. Ошол жерде бүгүнкү күнгө чейин адилеттүү бөлүштүрүлбөй, айыл өкмөттөрү анын жер адистерин кармап отурушканда жеңичинен майдалап майдалап берип отурушуп, анын жыйынтыгы ушул акимге барып такалып калып атат. Эми албетте акча бар жерде сөзсүз коррупция, криминал болот экен. Эми ал жерде канчадан жер участоктор сатып аткан, башка болуп аткан коомчулукка ачык айтылбаганы менен деле так айтылбаса деле элдин ичинде, эл оозунда канчадан жер участоктор сатып аткандыгы жөнүндө эле Ташиев Камчыбек Кыдыршаев Оштун жалпы жыйынында облустук коллегалар айтпады, кудду ошол фактылардын айткандыгы толук негиздүү. Анан ошол айта бериңиз. Ошол жанагы жер бөлүштүрүү боюнча буга чейин дагы улуттук коопсуздук кызматынын башчысы Камчыбек Ташиев айтып чыккан, бул жерде башка кишилер да кармалып, анан бирок ошол эле учурда бир кызыктуу нерсе болгондо ушул жер мыйзамсыз берилди деп маалымат чыгарып келген блогерлердин бирөөсү кармалган. Жанагы Ош шаарындагы блогер Гүлбери деген айымы ушул кармалгандыгы боюнча эмне үчүн ушул жерде мындай бири бирине туура эмес маалыматтар кетип, анан коррупциянын болгонун айткан киши да, коррупция жасаган киши да кармалып, анан эртеси күнү кайра чыгып аткан себеби эмнеде деп ойлоп атасыз? Гүлбери Жанышбек кызынын кармалышы боюнча мен ал иш боюнча маалыматым бар. Мен өзүм областтык адвокатурада иштегендиктен ал карындашыбыз менен көп консультациялар, кеңештерди алып турат.
Ал Ош Садыр айыл өкмөтүнүн башчысы Сансызбаев деген жигит менен кызматташкан. Алардын Ош Садыр айыл өкмөтүндөгү жакшы жаңылыктарды чагылдырып туруу жөнүндө айыл өкмөттүн Facebook баракчасын Гүлпери Жанышбек кызына берген. Ал Ош Садырдагы болуп аткан жаңылыктарды ошол Ош Садыр деген айыл өкмөт деген сос баракчага жүктөп турган. Фабтын ачылышы, таза суу чыкканы, шаал курулушу, муктаж үйлөргө көмүр чүрүп берүү жөнүндөгү жаңылыктарды ушул Facebook баракчасына жарыялап, айыл өкмөттүн башчысы Сансызбаев менен өлкөнүн ортосунда 32 келишим болгон. Ал келишимге ылайык ага 15 000 сомдон айлык төлөп бере турган болгон. Андан сырткары ушул жаңылыктарды дайыма чагылдырып туруп, анын айыл өкмөттүн имижин көтөрүш үчүн ага бир жаңы болбосо дагы бир орто ноутбук алып берүүнү ал убада кылган. Бул жаралык тартиптеги бул өз ара келишүү болгон. Себеби аны кызматка алайын десе пресса боюнча айыл өкмөттөрдө штат жок, аны кандайдыр колдор менен өзү жеке өзү 1-2 ай акчасын төлөп берип турган. Кандай болду билбейм, бирок бирөөлөрдүн сөзүнө кирдиби, бул өзү үйүнөн чакырып келип, аны жакшынакай бир кафеге сыйлап коноктоп, анан алдына акчаны коюп, сен отуруптур, мен эшикке тамеки чегип келейин деп эшикке чыккан боюнча ал чыгып кеткенден кийин артынан ушундай күч органдары келип аны кармап атат. Эми азыр эми аким менен дагы Сансызбаев менен дагы беттештирейин десе мүмкүн болбойт. Сансызбаев болсо мурдагы мамлекеттик кадастр кызматынын Ошто филиалынын директору болуп турганда иш боюнча азыр кармалып атат. Отсадык айыл өкмөтүнүн эмес, ушул Оштогу иш боюнча кармалып атат. Оштогу архитектуранын башчысы, мурдагы муниципалдык менчик башкармалыктын башчысы вице мэр төртө ушул Ош шаарындагы жерлерди мыйзамсыз берүү иш боюнча кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу жөнүндө дагы бир статья менен кармалып атышат. Азыр эми бүгүн Гүлперинин иши боюнча областыкта тергөө жүрүп атат. Гүлпер дагы үй камакта. Аларды бүгүн беттештирме кандай улуттук коопсуздук кызматынан Сансызбаевди алып келдиби, үй камакка чыккан акимди алып келип беттештирдиби, кантип бүгүн тергөө жүрдү менен маалыматым жок, бирок бүгүн аларды беттештирүү тергөөсү жүрмөк бүгүн. Анан сиз буга чейин да айтып келдиңиз, азыр Ош облусундагы аймактарга жанагы компетенциясы азыраак, компетенциясы жетиштүү эмес кишилер аким, айыл өкмөтү болуп тандалып, анан ошонун артынан коррупция жана башка өнүгүүгө мындай бир тоскоолдук келтирип атат депчи. Ушул эле мисалы Темирболот Абыкеев боюнча бир ай мурун жанагы журналисттердин камерасын тартып алып, алардын кол бутун сындырам деп коркутуп жүргөндөрү дагы видеого түшүп калган экен. Эми ушундай кишилердин бийликке келүүсүнө эмне себеп болуп атат? Себеби дегенде биз билебиз, Кара Суу району бул экономикалык жактан аябай активдүү райондордун бири. Алардын бул деген бюджети чоң район болуп эсептелинет, элдерин саны чоң. Ошол эле учурда өлкөнүн экономикасына кошкон салымы да чоң да. Эмне үчүн ушундай маанилүү райондорго ушундай кишилер келип атат? Анын кесепети кандай болуп атат? Аябай жакшы суроо болду. Ушул Кара Сууга ушул азыркы акимди коюп атканда, андан мурдагы, андан мурунку акимдерди коюп атканда деле мен мисалы жакшы кабыл алган эмесмин да. Анткени Кара Суу районунда Советтер Союзунун убагында министрлердин деңгээлиндеги, губернаторлордун деңгээлиндеги адамдар аким болчу. Адам Закиров деген зам министр болуп жүргөн, Батыралы Сыдыков деген Өзбекстанда элчи болгон, айыл чарба министри университетинде ректор болгон, Ош облусунун губернатору болгон Үсөн Сыдыков деген кыргыз элге белгилүү ушундай Кыргызстанга таасир эте турган адамдар башкарган райондо сиз айтканда Ош облусунун экономикасынын 90% Кара Суу району түзөт. Темир жол, аэропорт, завод, фабрика бардыгы Кара Сууда. Ошол эле кошуна мисалы бул чоң алайдан алып келип атпайбы? Чоң алай району Кара Суунун бир айыл өкмөтүнүн чөлүктөгү экономикасы жок. Бир айыл өкмөтүнүн чөлүктөгү. Ушундай чоң жерге тажрыйбасы жок. Такшалбаган, билими жетпеген, экономиканы көтөрө албаган, салым кошо албаган
адамдарды алып келіп жатады. Ал дағы өзінің деңгейіне жараша заңдарын қойып жатады. Өзінің деңгейінен дағы төмен адамдарды айлық үкімет қылып қойып жатады. Бұл бір ірілі қарасуға тиіс емес. Бұл барлық жерде ұшындай болып жатады да. Аның кесепетінен экономикасы өсіп кетеді. Ішкі инвестиция, сырт инвестиция Қырғызстанға келмей жатады. Мысалы Қарасу районында өндірген пақта ош шарындағы текстиль комбинатын іштетіп тұрған. Текстиль комбинатының бір күнде шығарған продукциясы оштан Ташкентке чейін жетті. 400 километр болған, чоя тұрған болса. Гүніне 5000 10000 адам іштеген. Ошалы Қарасу районы өндірген шолкой жібек пилак құртты, шол комбинатта іштеткен. Азы татан ош деп меншік базар болып кетті. Мысалы ошо окшогон толгон токой ушундай экономика салым кошо турган район бүгүнкү күндө ушундай беде өстүрүп кошуна айылдарга ушундай болуп калды да жөн азыр суу катчелердин баардыгы көп жылдык чөп айды коянып болуп калды да мисалы Карасу районунун өндүргөн мурдагы виноградный жүзүмдөрү алмалары шампан комбинат спирт комбинат кыргыз алкоголь спирт катары биздин Карасуудан жетип турчу. Бүгүнкү күндө оштордун баардыгы токтоду. Карасура районунун экономикасын көтөрө турган, муну башкара турган эч ким жок. Өзүнүн контейнерлерди соода сатып алат деп байып кеткенден башка Карасура районуна бир дагы салым кошулбай атат. Ошол Чоңолай папандагы бир ажи тойдо аким жүрдү деп атат. Ошо баягы журналисттер менен болгон конфликтте эми акимдин Гүлпери менен алышпаш керек. Гүлпери эми бир кичинекей бир блогер кыз болсо, анан ажы тойдо жүрсө, акимдин кыла турган, акимдин чабыша турган иши бул эми Гүлпери эмес, Гүлпери жөнүндө өткөндө кенен интервью берип атат. Мунун кыла турган иши жок экен да, Гүлперини эрмек кылып, ошол ажы тойлорго барып чай ичип жүрөт. Экономиканы, айыл чарбасын көтөрө турган эч нерсе жок экен да. Мисалы, иштей карасында иш абдан көп. Отсадыр каналын кеңейтиш керек. Ал кеңейте турганда ондогон куп суу көп батат. 10000 деген дагы гектар жер сууга жер кошулат. Түшүмдүүлүк 10-15% дагы жогорулайт. Ошолго окшогон иштерди жүргүзүштүн ордуна айтып тойлордо жүрсө, блогерлерди менен соттошуп жүрсө, журналисттерди путун сындырып жүрсө, ушундай акимдер бизге керекпи? Эми Акылбек Жапаров эми ал киши деле ойлонуш керек дейм. Кыргыз мамлекеттин өзүнүн өкөл баласына, бир туугандарына мекенди жогору коюш керек да. Мен ушул жалпы ушул бийликтеги адамдарга айткым келет да, ушул мамлекеттин кызыкчылыгын ушул өкүл балдарыңардан, куталарыңардан, алардын жакындарынан жогору койсоңор, Кыргызстан өнүгүп өсөт эле, келечекте сиздер да кызматтан кетсеңиздер, Кудай алдында, элдин алдында жүзүң жарык болуп жүрөт эле. Мына Ош шаарында дагы мына мэрдин ишмердүүлүгү жөнүндө айта турган суу катчерди бузуп талкалап базар куруп атат жолдун боюна. Эгер азыр ошол базар курула турган болсо 5000 жумуш орун түзүлөт. Анын айланасындагы 7 гектардан сырткары 10 гектар сууга жерлер дагы мыйзамсыз жолдор менен чөнтөктөн сатылып, ал жерлер дагы базар болуп кетет. Келечекте дагы чоң көйгөйлөр пайда болот. Ол жерде бир кокустук боло турган болсо, авария боло турган болсо 10000 деген адам дагы пробка болуп калат. Эми сунуш берди дейм, Ош шаарынын ичинде деле көп жерлер бар. Мурдагы эски автоунаа базары токтоп турат, шаардын ичинде турат. Ал жерге курулса болот. Курулуш базарларды иштеткен Ноқатский подъем деген жерде чоң курулуш базар турат. Ал жерге жылдырса болот. Көптөн жылдыра турган иштери. Анан мэрлерди деле такшалбаган мэрлерди, тажрыйбасы жок жаш балдарды, билими жетпеген, тажрыйбасы жетпеген мэрлерди алып келип коюп жатат да. Эми ушундай адамдар менен биз Кыргызстан алдыга жылабызбы? Ушулар менен биз өнүгүп алабызбы? Ушулар менен биз инвестиция сала алабызбы? Мына кечеки Ноокаттагы кырдаалда өзгөчө кырдаалда жарыялап ыкчам чараларды көрүштүн ордуна өздөрүнүн канааттандырган деңгээлде аракеттерин жүргүзө албады. Камчек Ташиев келди, министрлер келди, Акылбек Жапаров келип өзү көзөмөлдөп атып ушул маселелер кырдаалдардан чыгышты да. Эми ошондой кырдаалдарга жол бербеш үчүн билим деңгээли, тажрыйбасы, акыл эси, иштин көзүн билген адамдарды ушундай кызматтарга алып келсе азыркы бийликке деле жаман болбойт. Алардын деле өздөрүнүн репутациясы жогорулайт, рейтинги жогорулайт. Аларга жардам болот. Кайсы жерде
кичинекей бир нерсе чыр болуп келсе эле өздөрү жетип келип маселени чечип жүрүп атышат. Анан ошол аким мисалы улуттук коопсуздук кызматына кирип чыккандан кийин аны кармалды деп расмий маалымат берилип, анан кайра өзүнүн жумушуна кайта эле келип калгандыгы боюнча эмне деп ойлойсуз? Негизи бул жакта кайсы бир ошол сиз айтып кеткен бийлик башындагы кишилердин кандай таасир деп ойлойсуз? Себеби дегенде мисалы ошол эле Темир Болот Абыкеев бул президенттин кеңешчиси Чолпонбек Абыкеевдин тууганы экендиги буга чейин да айтылып келген. Ушунун кандай тиешеси бар дейсиз? Эмне үчүн кээ бир кишилерге мындай сот адилеттүүлүгү мындай иштесе, кээ бирлерге мындай иштеп атат да? Экөөнүн ортосунда көп кишилер менен муну салыштырып кетсе болот да? Кээ бирлер кичинекей кылган кайсы бир жаңылыштыгы үчүн түрмөдө отурса, бул эч нерсе болбогондой, акимдин кайра жумушка келгендигин кандай ойлойсуз? Эми мен юрист катары азыр ушул Темир Болот мырзанын Кара Суроянын акиминин кармалып андан кийин үй камагына чыгып азыр массалык маалымат каражаттарына чыгып атат. Эми ал күбө катары суракка болуп атат, ал кайра барып ишмердүүлүгүн жүргүзүп атат деп жазып атышат да, жазып чыкты да азыр. Мен аны угуп таң калып атам. Аны бир күн мурун камап сотко алып барып баш коргоо чарасы каралып каралды да. Каралгандан кийин эми азыр аны кайра ишине барды. Азыр массалык маалымат каражаттарында ал өзүнүн ишин улантууда турат. Эми улуттук коопсуздук кызматы аны кайсы бир күнөө үчүн жетиштүү далилдер үчүн кармаса керек. Бирок ушул кармагандан кийин кылмыштын баягы статьясына ылайык үй камагын тандалыптыр. Улуттук коопсуздук кызматынын тергөөсү ошондой өтүнүч келтириптир, сот кана тандатып үй камагын алып берүү жөнүндө. Улуттук коопсуздук кызматы тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн аны кызматтан четтетүү жөнүндө өзүнүн сунушун бере элек окшойт. Эгер ал берген болсо Ош облустук бийлиги же болбосо Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети тарабынан убактылуу ишин тапшырганга аргасыз болот. Эгер тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн жылдырса. Бирок азыр мен массалык маалымат каражаттарында аким өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп атат. Бирок күбө катары өтөт деп атат. Эртең менен болсо ал тилкат менен бошотулду. Күбө эч убакта тилкат менен бошотулбайт. Күбө кылмыш үчүн ал айыпталып жатат, шектелип жатат. Ушуну массалык маалымат каражаттарына да башаламан билдирүүлөр чыгып атат. Мен дагы ушуга түшүнбөй калдым да. Анан ошол эле бул Темир Болот Абыкеевдин иши боюнча эмне деп айталасыз? Бул жерде жанагы жергиликтүү элге жер берерде бекер берилчү жерлерге 50 миңден 300 миңге чейин акча алып турган деп жалгыз гана Темир Болот Абыкеев эмес, дагы бир кайсы бир кызматкерлер да кармалды. Бул иш боюнча эмне айта аласыз? Бул жарандарга кандай берип атты эле, бул канчалык жерлер жөнүндө сөз болуп атат, бул кайсы жерлер, эмне себептен алардан акча алып келген, же болбосо же бул жанагы кезеги келбеген кишилерге берип аттыбы? Мунун себеби кандай болду да? Бул жерде көп түшүндүрмө жок экен. Бул жер бул Кара Суроянын жаңгы айыл өкмөтүндө ошол 1000 жаранга жер участок берүү үчүн үй куруу үчүн ажыратылган жер. Ал трансформация болгон. Мурдагы аким, мурдагы айыл өкмөттөрдүн эмгегинин негизинде бул элдин сунушу менен даттануусу менен бул ишке ашкан. Эми ошону жакшынакай кылып, адилеттүү кылып бөлүштүрүп берүүнүн ордуна булар 50 миңден 100-200 миңге чейин жеңичинен сатып байып жер адиси кармалып атат, анан акча менен айыл өкмөттү кармалып атат. Дагы жана башка кармалбаган дагы көп адамдар бар. Эл оозунда дагы анан паланчаев паланчаев мынча акча алды, мен бердим деген адамдар көп. Бул айыл жерине айтылып атат. Кимдер экен фамилия аттарынан бери ошо жергиликтүү эл билет. Анан акимдин алар менен канчалык деңгээлде байланышы бар, акча алдыбы албадыбы, аны мен так маалыматым жок. Себеби андай нерселер эч убакта ачыкка чыкпайт, эч жака билинбейт. Аны тергөө кызматы гана билет. Ага акимге ким кандай көрсөтмө берди, үстүнөн арыз түштүбү, ал боюнча менде маалымат жок.
бирок ошол жетиштүү маалымат бар үчүн кармаса керек. Эгер мындай далилдер, маалыматтар, бирөөлөрдүн көрсөтмөлөрү болбосо акимди кармаш оңой маселе эмес. Бул деген райондун жетекчиси. Анын кармаш үчүн улуттук коопсуздук кызматынын атайын кызматкерлери дагы бул фактка далилденбесе жооп берип калышы мүмкүн. Ошондуктан алар объективдүү далилдердин негизинде кармаса керек деп ойлойм. Андан сырткары сизге дагы бир тема боюнча сүйлөшөлү дегенбиз. Бул бүгүн чыккан маалыматтар боюнча улуттук коопсуздук кызматы Ош шаарынын мурдагы вице мэри Жасур Айздимов, мурдагы башкы архитектор Алтынбек Токошов, мурдагы муниципалдык менчик башкармалыгынын башчысы Ашымжан Семетеев жана жер куруу иштеринин мурдагы башчысы Ильяс Сансызбаевдарды кармап турат. Бул бүгүн эле чыккан маалыматтар. Мынча бул бир чоң иштин бир бөлүгү катары көрүнүп атат да. Ушундай баардык экс башчыларды шаар башкармалыгынын мурдагы башчыларын кармаган. Эмнеден улам азыркы күндө ушул нерсеге көбүрөөк көңүл бурулуп, мурдакы башчыларды кармоо иштери жүрүп атат? Булар кайсыл иштер боюнча кармалды? Же булар деле ошол Абыкеевдин иши боюнчабы? Бул жөнүндө эмнени айта аласыз? Азыркы шаардын мурдагы жетекчилеринин кармалышы боюнча 11 июнь күнү ушу Телекөн элинин аксакалдардын бир суранычы боюнча мен ошол жайыттагы бир чыр чатак маселесин чечүү үчүн мен ошол тоого чыккан болчумун. Ошол жерде ошол тоодон түшкөн кокту колотордон түшкөн селдерди тоскон көлмөлөр толтурулуп ал жерде КАМАЗдар иштеп жумуштар иштеп аткандыгын мен көзүм менен көргөндөн кийин ошону бүт видеого тартып социалдык немелерден мен өзүм таркатып жибердим. Ошондон кийин кыдыршаев келип кеткенден кийин ошол иш боюнча булардын баардыгын улуттук коопсуздук кызматы алып келип камады. Эми ал жерлердин бошко түшө турган өтө чоң жылгалардан деп коет биздин кыргызча айтканда кокту колоттон түшкөн, ал ушул шаарга аркасы ошол коктулар папанын тоолоруна барып такалат. Ошолордо түшкөн селди тозуш үчүн союз убагында 2 гектар 3 гектар жерлерге тереңдиги 10-ондогон 20-30 метр тереңдиктеги өтө чоң миллиондогон долларга курула турган сел тоскоон көлмөлөрдү курушкан да шаарды коркунуч келтирбесин деп. Бүгүнкү күндө ошолордун баардыгында толтуруп сатып ошол вице мэрдин буйрукка кол коюп атат. Эми мындайча айтканда калган баягы жетекчилер ошол тийиштүү документтердин баардыгын жасап берип атат. Кадастрдын жетекчиси, архитектуранын жетекчиси, муниципалдык менчиктин башкармалыктын башчысы фиктивий аукционду өткөрүп атат. Ошол эле Жасур Азимов боюнча мен 1-2 жыл мурун ал жигит менен жолугушканда айттым эле, сен буйруктарга кол койгонго акың жок. Шаардын буйруктарына кол коюу, токтомдоруна кол коюу бул бир гана мэрдин укугун жергиликтүү бийлик жөнүндө, жергиликтүү өз алдынча башкаруу жөнүндө мыйзамда, Ош шаарынын статусу жөнүндө мыйзамда, Ош шаарынын ченемдик укуктук актыларына, токтом буйруктарына мэр гана кол коет деп турат. Мэр гана. Бирок Оштун ондогон жылдардан бери мээлери бир дагы токтомдорго кол койбойт дагы, булар өздөрүнчө буйрук чыгарып койгон. Жер боюнча мына кол койсун, финанс иштери боюнча бул кол койсун деген өздөрүнүн ички буйрук чыгарып кол коюу укуктарын мээр бөлүштүрүп берип койгон дагы, аларды өзү мажбурлап сырттан көзөмөлдөп турган. Бул азыркы кылмыштын үстүндө Талай Сарыбаш турат. Эмне үчүн Талай Сарыбаш тап келип камашкан жок? Талай Сарыбаш азыр Жогорку Кеңеште депутат болуп отурат. Анын аракети жок. Булар бир кадамдагы баспайт, бир кадамдагы туалетке кирбеген адамдар. Сарыбаш макул болбосо булар туалетке барбай турган адамдар бул. Азыр ушул адамдар камалып атат. Бул кылмыштын үстүндө Талай Сарыбаш турат. Эми ошол жерлерде баягы сел дамбалардын баардыгын булар жер участокко берип сатып бүтүшкөн. Баардыгынын кызыл китептери бар. Азыр ошол боюнча Ош шаарынын Төлөкөн айылынын аксак эли 100 жакын кол коюп шаардык прокуратурасына азыр даттануу менен кайрылды. Ошол жерлерди мурдагыны калыбына келтирүү, ошону мыйзамсыз иштерди жүргөндөргө жаза колдонуу жана ошол селканаларды мурдагы калыбына келтирүү жөнүндө. Эгерде алар калыбына келбесе
кечекинде Кудай сактасын кырсыктар боло турган болсо миңдеген адамдын өмүрүн алып кетиши мүмкүн, шаардын жарымын талкалап коюшу мүмкүн. Мен өткөндө ошо селчи күндөн кийин барып көрдүм медиа телевидениясы менен. Алар эмнегедир эфирге чыгарбай атат бул маселени, булар баардыгын тартып келишкен. Бүт кылмыштарды, баякы окуялардын баардыгын өз көздөрү менен көрүшкөн, мыйзамсыз жерлерди сатып көрсактарды берип бүтүшкөндүгү боюнча. Ушул боюнча азыркы бийлик чара колдонду деп эсептейм. Себеби буга чейинки кечээ Ташев айтпады, мен өзүм көзөмөлдөсөм болбой калды, өзүм көзөмөлдө каламын деп. Буга чейин бүт шаардын прокуратурасы, милициясы, кандай гана жетекчилер болбосун, булар менен бардыгы билсе дагы билмесем боло беришкен. Биз канча жолушуда Жасур Азимовдун үстүнө мен өзүм жеке өзүм улуттук коопсуздук кызматына, буга чейин генералдын прокуратуранын башчысы Зулушевко чейин канчалаган арыздар жаздык, эч жыйынтык жок. Укугуңуз болсо сотко кайрылыңыз деп жооп берет. Сөзсүздөр ушундай кокустуу болгондо жазып эме чара колдонбой, мурдаэле биз жазып атканда булар чара колдонуп жазаларын берип буга чейин эле укуктук баадан берип койсо болмок. Мен билгени азыр 4 жетекчисин камап атат. Азыр Ош шаарынын 10 жылдык буйрук токтомдорун көтөрө турган болсок, бир дагы мэрдин колу жок, бир дагы. Азыркы мэр эм кол койбой атат, мурдагы мэрлер эм кол койгон эмес. Булар баардыгы ушундай жоопкерчиликтерин качып бирсемелерге бөлүштүрүп, алар өз билгендей жерлерге токтомдорго колду коюп, азыр госрегистрге барсаң бүт ушул бирсемелердин колу менен чыккан токтомдор. Эч убакта бирсемелерге укук берилген эмес, мыйзам менен дагы. Аларга тармак тейлөө гана укук берилген, көзөмөлдүү социалдык багыт боюнча, экономика, айыл чарба, курулуш тармагы боюнча гана өздөрүнүн баягы ишине жараша тейлөө иштерин жүргүзгөнгө алардын укугу бар. Анан кийин ченемдик укуктук актыга кол койгонго алардын акысы жок. Ушундай адамдарды биздин Ош шаарынын прокуратурасына да мен бир нече жолу айтып кайрылдым. Бирсемелер кол коюп атат, булардын укугу жок, ревизия кылыңыздар, 10 жылдык буйруктарды ревизия кылыңыздар. Булардын Ош шаарынын мэриясынын 10 жылдык, 15 жылдык чыгарган буйрук токтомдорун баардыгы мыйзамсыз, жараксыз, фиктивий деп 100 жолу айттым. Өздөрүнө кээ бирки жерлерди тартып алыш керек болсо муниципалдык менчикке кабыл алынсын деп туруп, соттун чечими менен ишке аша турган иштерди дагы мэриянын буйруктары менен ишке ашырып келишти да булар. Ушундай чырлуу соттун өкүмү менен, соттун чечими менен чечиле турган маселелерди дагы Жасур Азимовдор өзүнүн кызмат абалынан пайдаланып буйруктары менен өздөрү ушундай чечип келди да кабыл алынсын деп алат, анан фиктивий кылып бирөөгө арендага берет, көрктөндүрү деп, көрктөндүрүүдөн кийин ал менчикке берет. Ушинтип Жасур Азимов жыргады, канча жыл ушулар доорун сүрдү. Жасур Азимов Ташкентке чейин барып баласын үйлөп койгулду деген сөздөр айтылып жүрөт. Ушундай жолдорго барганга чейин бизгилер жол берди да, ушуну кайдыгер болдук да. Ушун үчүн азыркы Жасур Азимовдорду камап алышы боюнча бийлик адилеттүү тергөө жүргүзө турган болсо, мурдагы мэрлерди дагы алып келип сураш керек. Эми үчүн аларды өздөрү кол койбой андай буйруктар чыгарып койду. Андай буйруктардын баардыгы биздин колубузда турат. Алай Сарбашевдер кол койгон эмес, алар жөн эле адил кадр болуп гана отурушкан, мэр эмес, адил кадр гана болуп отурушкан. Бирөөлөр дайындоо жөнүндө гана буйрукка кол койот, бол башка эч нерсе кол койбойт. Ушундай адамдарды биз жоопкерчиликтен качкан, ошто кайдыгер болгон, жеңичинен ушундай коррупция иштерди кылган мэрлер менен семерлер менен Ош шаарынын эли ушинтип күн көрүп келатат. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Сизге дагы бир суроо, ушул сиз айтып кеткендей, бул ушул көп жылдардан бери кайдыгерликтин кесепети адамдардын өмүрүнө таасир тийгизди. Бул акыркы 2 эселде адамдардын өмүрүнө, адамдардын мүлкүнө таасирин, кесепетин тийгизди. Эми ушундай дагы Ош шаарындагы көйгөйлөрдү, мисалы көз жаштарында калбай бийлик эффективдүү иштөө үчүн, ошол эле сиз айтып кеткен укук коргоо органдары, сот органдары эффективдүү иштөө үчүн бул жакта кандай иштер жүргүзүлүшү керек? Мисалы бул албетте УКМК өз иштерин жасап, бул жерде жанагы коррупцияга баткан кишилерди кармап атат. Бирок ошол эле учурда мүмкүн башка органдар тарабынан, мүмкүн коомчулук тарабынан кандай иштер болуш керек деп ойлойсуз сиздин оюңузча? Менин оюмча ошол биздин Ош облусуна, ушул райондорго
шаар бийлигине, шаар мэрине, милициянерлерге тапшалган тажрыйбасы бар. Мекенчи элин сүйгөн, жерин сүйгөн, коррупциядан алысыраак, репутациясы таза, мурда ОПГ'да жүрмөгөн, ар кандай партиялардын аркасында жүрмөгөн, дежур болбогон жаштарды такшалган, буга чейинки бир топ тажрыйбасы бар жаштары бир 50-60 чыгайын деп калган адамдарды алып келип ошолордун тажрыйбасын пайдаланып иштетиш керек деген менин сунушум бар да. Анан азыркындай деңгээлдеги адамдар менен алып келе турган болсок биз Кыргызстан алда жылбай калабыз да. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Ош облусунун Кара Суу районунун акими Темирболот Табыкеев кармалуусу, ошол менен чогуу эле Ош шаарынын мэриясынын мурдагы кызматкерлеринин кармалуусу жөнүндө сөз кылдык. Мунун себеби алардын мыйзамсыз аракеттери жана анын кесепеттери адамдардын өмүрүнө кандай таасир тийгизгендиги жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто коомдук ишмер Төлөгөн Келдибаев болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перзат Айбурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар.